Кыргызстан эгемендик алгандан бери 5 президент жана 20'dan ашык өкмөт башчы алмаштырды. Ал арада баш мыйзамда бир канча жолу өзгөрүүгө дуушар болду. Саясат талдоочулардын айтымында буга чейинки конституциялар ар жактан чогулуп алынып, эми гана элдин өз эркине коюлду. Баш мыйзамдын азыр талкууга түшүп, аны кабыл алуу аракети өлкөнүн алдыга өнүгүшүнө көмөк болот деген ойлор айтылууда. Легендарлуу парламенттин төрагасы Эркебаев буга чейинки баш мыйзамда парламенттик деп жазылганы менен негизинде президенттин басымында калды дейт. Тилекке каршы мына ушул 10 жылдык тажрыйба көрсөттү. Ошондо укуктарын парламенттагы өкмөттө колдоно албай, мурдагыдай эле негизинде президент башкарып келди. Анын себеби жана партиялык тизмеде көбүнчө чындыгы элге таанылган, өтө билимдүү, кадыр бардуу адамдар арганда эптөлү тизмеге ар кайсы жол менен анын ичинде жашырганда мындай акча берип кирип алышып, анан келгенден кийин өздөрүнүн демилгесин көрсөтпөстөн, айталык президент эмне десе ошону макул деп, муну кой десе аны койдуп коюп, ал десе алып, же болбосо баланча мыйзамды өзгөртүп десе өзгөртүп келди да. Эл тараза эл сынчы. Мындан ары мамлекет кандай башкарууда болушу керек, аны калың эл өзү тандайт. Мындай пикирин коомдук ишмер Кемел Ашыралиев биздин каналга билдирди. Пикиринде парламент өз миссиясын жеткиликтүү аткара алган жок. Ошондуктан президенттик башкарууга багыт алган туура өлкө келечегин ойлосок, жаңы кадамдарды, жаңы баш мыйзамды колдоо зарылчылыгын Кемел Ашыралиев билдирет. Кийинки боло турган президенттин жүгү аябай оор болуп атат. Бир дагы буга чейинки президент эч качан аткаруу бийлигинин жүгүн кошо көтөрөм деген эмес. Аткаруу бийлигинин кыла турган ишин мен дагы жасаймын, бирок ошол аткаруу бийлик үчүн да мен жооп берем деп бир дагы президент айткан эмес. Бирдеме болсо эле ушул өкмөт күнөөлүү деп атып, жанагы бизде 30'dan aşık hükmet kotorulup ketti. Президенттер болсо сүттөн ак болуп кала берди. Ал эми коомдук ишмер Жумагул Сааданбековдун айтымында бийликте турган жетекчилердин жоопкерчиликсиз жана шалаакылык мамилесинен улам өлкө жарга барып такалды. Депутаттардын чоң кызматкерлерин аялдар кармалап атат. То есть бар ушундай жол көткөндө алы эле анан аялына, ата экесине, женине каттата берген. Эл байкуш урап жетер жетине жетти. Ошон үчүн жана бийликтин бийликти күчөтөлү деген эле сөз. Эгер жалгыз өзү жооп берсе президент, тиги премьерге шылтабай, депутаттарга шылтабай бүт эмеге иштерге өзү жооп бере турган бийлик керек болот да. Кандай гана система болбосун, эң башкысы ошого келген кишиден позитив издеш керек да. Бул жарк эткен бир нерселерди издеш керек да. Жалаар бири бирин тутуп эле анын үстүнө карабайсыңбы, уурлар пачкасы менен чыгып атат. Давай ушул үчүн азыр эмне кылышыбыз керек? Бүт мен пропаганда кылган жерим жок, бүт баарыбыз жана жаңы система бийликти алып келишибиз керек. Жаңы келген президенттен талап кылышыбыз керек. Бул өлкөнү оңдосок болбой калды да. Коомдук ишмерлер 2 жыл бир тизгинди алган адам эл журт алдында жооптуу болуп, мамлекеттик башкаруу бир нукка түшөт деген пикирде. Баш мыйзамдын жаңы редакциясы окумуштуу жана коомдук ишмерлерден турган конституциялык кеңешме тарабынан өзгөртүлүп толукталууда. Жаңы баш мыйзам элдин тандоосуна сунушталат. Уланбек Тиханбаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.